Кумтөр Тайырбек Сарпашевке айыппул салынды. Мурдагы биринчи вице-премьер-министр Тайырбек Сарпашевке айыппул салынды. Бул тууралуу Супер KG порталына 1 май райондук сотунун басма сөз кызматынан билдиришти. Бишкек шаарынын 1 май райондук сотунун 4 февралындагы өкүмүнө ылайык Сарпашев күнөөлүү деп табылып, ага карата 2600 эсептик көрсөткүч, башкача айтканда мамлекеттин пайдасына 260 000 сом өлчөмүндөгү айып салуу түрүндө жаза белгиленди. Булак Супер KG. Депутат мамлекет башчыларын акыркы сабак сериалын көрүп чыгууга чакырды. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев мамлекеттик жетекчилери жана билим берүү тармагынын жетекчилерине акыркы сабак сериалын көрүп чыгууга чакырды. Депутаттын айтымында чындыгында сериалда мектептеги көйгөйлөр чагылдырылган. Мен бүгүн түндө акыркы сабак сериалынын бардык сериясын көрүп чыктым. Чынын айтсам, өзүбүздө ушундай фильм тартылганы мени кубандырды. Мамлекеттик кызматкерлерин жана өлкө башчыларында бул сериалды көрүп чыгууга чакырам, деди депутат Бекешев. Булак медиа центр KG. Экс-депутат Алиарбек Абжалиев кармалды. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Алиарбек Абжалиев алдамчылыкка шектелип кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттен кабарлашты. УКМК кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу аркылуу жасалган ири алдамчылык фактылары боюнча маалыматтар бар экенин билдирет. Тактап айтканда, ишкер жогорку кеңештин депутаты болгон Абжалиев аттуу жарандын алдамчылык аракеттеринен улам $2 миллион өлчөмүндө зыян тартканы тууралуу УКМКга арыз менен кайрылган. Текшерүүнүн жыйынтыгында арыз ээсинин жүйөлөрү тастыкталып, алынган материал Кылмыш жаза кодексинин 209 беренеси боюнча кылмыш ишин козгоо жөнүндө чечим кабыл алууга негиз болгон. Иш боюнча чогултулган далилдердин негизинде Абжалиев аталган кылмышка шектүү катары кармалып, ага ылайык айып тагылган. 10 февралда Бишкектин 1 май райондук соту тарабынан тергөө мөөнөтү бүткөнгө чейин камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасы тандалды. 9 февралда өткөн басма сөз жыйында башкы көзөмөл органынын жетекчиси Курманкул Зулушев Алиарбек Абжалиевке мыйзамсыз баюу беренеси боюнча козголгон иш кыскартылганын билдирген. Булак Марал FM KG. Алымкадыр Бейшеналиев: мен аракка эмес, бакытка масмын. Саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев 5-каналга берген маегинде соңку учурдагы чуулгандуу иштер боюнча комментарий берди. Анда шаардык клиникалык тез жардам ооруканасына мас абалында келди деген кептерге токтолду. Мен арак ичпейм, бул жөн гана менин мүнөзүм. Корпоративдик кечедегилердин баары мени ичет деп ойлошот. Бирок андай эмес, анткени тамагыма операция жасалган. Ошондуктан маалы менен суюктук ичип турам. Антпесе үнүм басаңдайт. Ошондуктан мен көп дары ичем. Күнүнө 20 таблетка дары ичем. Муну президент жакшы билет. Дагы бир жолу кайталайм, арак ичпейм, бирок дайыма бакытка жана жашоого масмын. Ошондуктан мен ар дайым күлүп жүрөм. Мен мас болуп ооруканага барып 50 кызматкердин алдында сүйлөй аламбы? Бул мүмкүн эмес, деди министр. Булак Супер KG. Кикбоксчу Канатбек Сыдыгалиев 44 жашында каза болду. Кикбоксинг боюнча Евразия чемпиону Канатбек Сыдыгалиев каза болду. Бул тууралуу аталган федерациядан кабарлашты. Сыдыгалиев 1978 жылы туулган. Мушкер эл аралык турнирлерде Кыргызстандын намысын коргоп, жеңиштерди алып келген. Булак медиа центр KG. Жогорку кеңештин депутаты Бүтүн Кыргызстан партиясынын лидери Адахан Мадумаровдун статусу күбө катары турат. Бул тууралуу башкы прокуратура билдирген. Маалыматка ылайык, кечээ башкы прокуратура Адахан Мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берүү маселеси боюнча жогорку кеңешке кайрылган. Мадумаров өзүнө карата чыккынчылык беренеси боюнча иш козголуп жатканын айткан. Булак медиа центр KG. Мени мактап же сөгүп ийсеңер эле пикирим өзгөрүп кетпейт. Мындай пикирин жогорку кеңештин депутаты Балбак Түлөбаев билдирди. Анын айтымында коомду ар кандай интрига пайда кылбай, өнүгүү жолуна түшүш керек. Бир тарабы мактайт, бир тарабы сөгөт, элди бөлүп, чыңалтып эмне тарабабыз? Көп жакшы иштер болуп атат, үмүт бар, иштеп элди бакпайлыбы? Коом тынч болсо өнүгүүгө шарт кошот. Мени мактап же сөгүп ийсеңер эле пикирим тарабым өзгөрбөйт. Ким болсом ошомун, мурун эмне десем ошого умтулам. Ушак интригага мени аралаштырбагыла, терикпейм. Биздин тагдыр ушундай, деп айтылат депутаттын билдирүүсүндө. Белгилей кетсек, 10 февралда Балбак Түлөбаев Адахан Мадумаровду кылмыш жоопкерчилигине макулдук берүү маселеси каралып жаткан учурда УКМК башчысы менен башкы прокурордун тиреши күчөп бара жатканын айткан. Булак медиа центр KG.
Жолсунун курусун түндүк-түштүк альтернативдик жолундагы тосмолор уурдалууда. Түндүк-түштүк альтернативдик жолундагы тосмолор уурдалууда. Бул тууралуу Супер KG порталына Транспорт жана коммуникациялар министрлигинин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, түндүк-түштүк альтернативдик жолунун Жалал Абад Казарман участогундагы жол курулуш материалдары уурдалып, милицияга аларды уурдатпай көзөмөлдөп берүү өтүнүчү менен подрядчик China Road Bridge and Corporation компаниясы кайрылган. Сузак районундагы Калмак Кырчын бөлүгүндөгү көпүрөнүн тосмосу уурдалып, подрядчик өткөн жылдын декабрь айында дагы милицияга арыз жазган. Ошондой эле жолдун 338 чакырымынан 408 чакырымына чейинки бөлүгүндө жолдогу курулуш материалдары тынбай уурдалып жатканын кабарлаган. Ал эми жолдун аталган бөлүгү курулуп бүтүп, мамлекеттик көзөмөлгө өткөрүлүп берилген жана жол курган компания кетирилген зыяндын ордун толтурбастыгын билдирген. Жалпы жолдогу уурулуктан келтирилген зыяндын суммасы 250 000 сомдон ашкан. Буга байланыштуу жол курган компания укук коргоо органдарына дагы бир жолу кайрылууда. Анткени мындай окуялар мамлекетке каржылык жана чет элдик инвесторлордун алдында аброюн түшүрүүдө деп эсептейт. Булак Супер KG. Орусия кыргыз-тажик чегарасын тактоого көмөктөшүүгө даяр экенин билдирди. Москва Кыргызстан жана Тажикстан менен чегараларды тактоо боюнча бай тажрыйбасын бөлүшүүгө даяр. Бул тууралуу ТАСС агенттиги Орусиянын тышкы иштер министринин орун басары Андрей Руденкога шилтеме кылып кабарлады. Ал мисалы катары Орусия менен Казакстандын ортосундагы чегараны делимитациялоо тажрыйбасын атады. Такталбаган чегаралар дагы башка коркунучтарды жаратат. Мүчөлөрү калктын жакыр катмарын өз катарына азгырып жаткан радикал экстремисттик топтор баш көтөрүшү мүмкүн, деди Руденко. Күн мурун Орусиянын Кыргызстандагы элчиси Николай Удовиченко Москва, Бишкек менен Душанбеге чегараларды делимитация жана демаркация кылууга көмөктөшүүгө даяр экенин билдирген. Ал тараптар орусиялык эксперттерди тартууга макул болсо, Москва картографиялык материалдар менен жардам бере аларын кошумчалаган. Былтыр май айында Орусиянын тим башчысы Сергей Лавров жамааттык коопсуздук келишим уюмуна мүчө өлкөлөрдүн тышкы иштер министрлеринин жыйынынан кийин Москва кыргыз-тажик чегарасындагы кырдаал боюнча ортомчу болууга даяр экенин билдирген. Жооп катары Тажикстан тими эки өлкөнүн чегара маселесин чечүүгө үчүнчү тараптарды тартуу максатсыз экенин айткан. Булак говорит Чекит ТВ. Эрдоган кийинки президенттик шайлоого катышат. Түркиянын азыркы президенти Реджеп Тайип Эрдоган 2023 жылдагы президенттик шайлоодо Элдик альянстын талапкери болот. Бул тууралуу альянстын улуттук кыймыл партиясынын жетекчиси Девлет Бахчели билдирди. Өлкөдөгү кезектеги жалпы шайлоо президенттикте, парламенттикте Түркияда 2023 жылдын июнь айында өтөт. Бийликтеги Адилеттик жана Өнүгүү партиясы менен улуттук кыймыл партиясы мурда Элдик альянсты түзгөн. Стар гезити: президенттикке талапкерибиз ачык. Бул Реджеп Тайип Эрдоган 2023 жылы июнь айында өтө турган шайлоодо Эрдоган мырзанын чоң айырма менен жеңерине ишенем. Элдик альянстагы жаңы жеңишке жетишет деп Бахчелинин сөзүн жарыялаган. Булак Назар Ньюс Чекит.орг.